Программабызды улантабыз достор. Биз кийинки коногубузду чакырдык. Бул инсанды тааныштырып деле кереги жок. Бардыгыңыздар тааныйсыздар. Кыргыздын жүрөгүндө кала турган ушундай көптөгөн жакшы чыгармалардын ээси, аткаруучусу Роза Шакирова бизде бүгүн конокто. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Саламатсыздар урматтуу 5-канал. 5-каналды көргөн көрөрмандар, кандайсыздар? Жакшыбыз, элин атынан да жакшыбыз деп болчу. Кандай өзүңүз кандайсыз? Денсаулык жакшы. Өзүм да жакшы. Чармачылык өсүп атабы? Чармачылык Кудай буйурса өсүп атат. Жакшы эле. Акырындап эл катары. А баягы кичинекей балаңыз чоңоюп атабы? Ооба, чоңоюп 1-класска барып атабыз. Жакшы. Бүгүн ушу жалпы кыргыз эли үчүн сизден бир музыкалык чарманы суранал деп чакырдык. Кайсыл чарманы аткарып бересиз? Söz türdü, men şu vaqttan paydalanıp ertenki bizdin mırzalardın mayramı menen kuttuktap Asılbek Özbeков ağabızdın jaştığım menen sırdaşu degen çarmasın sizlerin urmatıñızdarga arnap ordap berein kabıl alıp koyuñuzdar. Rahmat, keliñiz. Gülgüdön kumar darga bay 40 yaşlı saldı arkağa Ömürdün kızı uçurun öttörgön eken baykama Altyazı M.K.